Бүгүн ушундай сонун күндөрдө отурабыз. Баягы жана Капар айтты, өзүбүздүн жашай турган мезгилге жеткенибиз билинип турат. 60тан ашып, мына ар бир туулган күндө достор чогулуп, бир кылымдан бери, бир кылым дейм да, четвер кылымдан бери чогулуп келаттык эле. Мындан буякы туулган күндөрдү ушундай бир башкача жерлерге алып барып отуруп, өзүбүздүн жашообузга бир жакшынакай бир энергия алып, жакшы жерлерди көрүп, природаларга суктанып, жашообузду уланта турган шарттарды өзүбүзгө түзүүнү максат кылып алдык эле. Ошонун бүгүн мына Латонун жаркырап жайнап келе жаткан туулган күнүн ушул жерге пландаштырдык эле. Мына келдик, кудайга шүгүр, Аллах бизди колдоп, ушундай сонун жерге алып келип, курутунун майламасын, кыргыздын нукура тамактарын ичиртти бизди тим эле. Кыргыз үйүнүн ичинде эле. Ооба, болгондо да биздин ата бабаларыбыз жашаган сонун боз үйдө отурушубуз, бул чоң майрам. С отоплением. Ну, тем более современный. Паровой. Паровой, да. Латип, сен өтө бактылуу жигитсиң. Эмнеге дегенде, сенин туулган күнүң необычный жерде өтүп атат. Ана. Вообще сонун жерде өтүп атат. Кара, келе жаткан туулган күнүң куту болсун, өмүрүң узун болсун, эч касал дегенди, оору дегенди билбегин. Мындан буякта жашооңду бүкүл баракаңарга бактылуу, бакубат каарылык каалаймын. 100гө чейин жашагыла, 100дөн аша жашаганды Аллахым насип этсин. Сонун уул кыздарды тарбиялап өстүрүп атасыңар, урмат сыйын көрүп атасыңар. Болот. Ылайым мындан Оны кийин ысытыш керек да, Капар. жалаң урмат сый болсун достордун арасында. Ысытыш керек да оны. Болсун силергечи касалдарыңын.